Ассалому алейкум, урматтуу волейбол сүйүүчүлөрү! Тенгүр командасынын капитаны Чыңгызшаев менен маектешмекчибиз. Жеңишиңиз кут болсун! Жаңы эле Ош шаарынан келген команданы 3-0 эсебинде жеңип алдыңыз. Жеңиш тууралуу сезимдериңиз менен бөлүшө кетсеңиз. Оюн кандай болду, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Бул Кыргызстандын чемпионаты өтүп жатат жогорку лигалар арасында. Анан бүгүнкү оюнубуз уже үчүнчү оюн, буюрса, үчүнчү жеңишибиз биринчи турдун жыйынтыгы менен. Эми эртең утсак, буюрса, подгруппабыздан биринчи болуп чыгабыз. Жакшы. Буга чейин силер жогорку лигада жана башка турнирлерде өзүңөрдү жакшы, мыкты деңгээлде көрсөтүп келдиңер. Бул турнирге силер кандай даярдык менен келдиңиздер, ошол жөнүндө айта кетесизби? Биздин команда, Тенгир Тоо командасы, 2009-жылдан бери ойноп жүрөбүз. Ушул оюнга болгон жакшы аракетибизди жумшадык команда менен биргеликте. Жакшы. Мындан ары чоң албан ийгиликтерди каалайбыз. Кыргызстандын чемпионатын утасыңар деп терең ишеничтемин. Урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү, бизде бүгүн конокто Тенгир Тоо волейбол клубунун башкы машыктыруучусу жана ошондой эле капитаны Чыңгызшаев менен маектештик. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө сак саламат.